Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы күйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандес балбандар! Биз бүгүн Ноокат районунан салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Сталин айылынан салам айтабыз. Сталинден өзүңүздөр көрүп турган атты мощный, мына, жакшы саяпкерлердин колунан сатууга чыкты. Достор, биз менен бирге болуңуздар. Мына аттын форма бучумун өзүңүздөр байкаңыздар. Эл тараза, эл сынчы демекчи, эл бааны бересиздер. Достор, лайктан басып коебуз. Кайсыл жерден көрүп жатасыздар, комментарий калтырабыз. Бердикул акеге суроолорду берсек. Аттын жеңилдигин өзүңүздөр көрүп турсаңыздар керек. Достор, Бердикул аке, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, ке, Расул. Келдик. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, рахмат, өзүң? Аттын өтө мощный, жоон жолпусу чыгат экен, а, буюрса. Аттын совсем танкасы келди, Расул. Аттын танкасы, формалары күчтүү, кабактары күчтүү, атка жоон моюн келген. Ооба. Эми канча жаштагы ат чыгарабыз? Ат жаңасы болду, Расул, 4 жаш. Жаңасы, 4 жашар. Ооба. Өтө баягы формалары бир өзгөчө ат экен, э, жаныбар. Ооба. Палбанын чыгарат экенбиз да, буюрса, аттын. Кудай кааласа. Мындай Таза бастарда нерсе. Өтө Ишеничтүү. мындай жоон жолуп болгону менен аябай жеңил ат экен, э. Өтө тез, э. Тездиги тез экен. Тез. Мындай эми мүчөлөрүн тартып коелучу, жакыныраактан тарт дегендер, мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Ошондо бул ат жаш экен, э, жашы боюнча. Жашы жаңасы болду, Расул. Жаңасы, Ооба. 4 жашар. 4 жаш. Кабактары жоон моюн, баягы палбан ат го. Тияктары таза. Таптаза, буту, колдору. Жерлер дагы оорулай экен, э. Ооба. Мунун эми теги кандай болду, породасы? Породасы смешанный да, Расул. Смешпи? Ооба. Боюну канча болчу болот жаныбардын? Бою 1,70 чыгат, Расул. 70 чыгат. Мынакей, көрүңүздөр да, бастырып барча. Мындай үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Үстүлөрү эми көрүнүп эле турат, өтө толо нерсе. Толо экен, э. Мунун эми тарбиясы кандай болду? Өзү жаштыгы жаш экен. Эзилип чабылдыбы? Бул эзилип, өзүбүз деле баягы кичине улактарга салып үйрөтүлдү. Эми чоң улакка ким алса, өзү салып үйрөтүп алат эми. Да, дарбызы жарылды. Дарбызы жарылган. Улак ашырып, чабып, киргизип, чыгарып, өзүбүздө баягы кичине улактарга үйрөтүлгөн. Айылдын улактарында үйрөтүлгөн. Ооба. Дух кандай, дух? Духу 1000, э. Дух 1000. Ооба. Палбаны келсе болду. Бул буюрса, дарбызы жарылыптыр, салыныптыр, чабылыптыр, э. Ооба. Алган адам дагы өзү тарбиялаймын, минемин деп, салып үйрөтөмүн дегендерге экен да. Оюндагыдай кылып үйрөтүп алат. Мындай наракка бастырчу эми, үстүлөрүн дагы мына тартайлы. Мына, өзүңүздөр көрүңүздөр. Кара, тени башына жооп. Тени башына жооп, раса. Эми азыр сууп, формага келди атчы. Боюну ошондо канча көлчө болот аттын? 1,70ке. 1,70ке алат. Ооба. Мынакей, туугандар. Такага туруштарычы? Жоош, баары жокко жоош, кармап минишкенге. Жашы жаш экен, үйүргө коюлду, коюла элекпи? Үйүргө коюлган, э. Үйүргө дагы коюлган. Ооба. Кулун алса болот. Кулун алса дагы болот. Каймана аты кандай болду? Каймана аты Чемпион. Чемпион. Жаныбар ышкырык да го бул. Үн менен экен, э, жаныбар. Тарбия жакшы берилиптир. Ооба. Мына. Ооз дагы элпек экен, э, көп эле баягы сүрүп эме кылбайт экен. Жок, тарбиясы өтө зор келген, Расул. Демек, кайсы жерден болсо дагы атты келип көрөт. Ооба. Келип көрүп, текшере берет экен ат да, буюрса. Ооба. Мына ушул ат, ушул тери. Ушул ат, ушул тери, Кудай кааласа. Соодалашуу жолдору болот. Ооба. Каймана аты кандай болду, каймана аты? Чемпион. Чемпион деп кличкасы коюлган. Ооба. Мына Чемпионду бир биракка кагып койбойбу дагы, бир чабандес бир көрбөйлүбү дагы, узактан, жакындан бизди коңшу мамлекеттерден көрүп турушат. Кайтарабы азыр? Кайтарып бер, ака. Бир бошотчу эми. Ат. Бир кой берип кой. Жаныбар, мынакей, жеңилдигин өзүңүздөр баа бересиздер, туугандар. Кличка эмне деп коюлган эми буга? Чемпион, Чемпион. Чемпион деп коюлду. Ооба. 70ке өлчөп алат. 1,70. Жакшы акча санайт. Сүйлөшүүлөр болот. Свисток. Свисток менен үйрөндү жаныбар. Мына. Ат жеңил экен, э? Сапсым жүгүрөт, э. Камчы деле чыкпады окшойт. Чабандестин колун Камчы Өтүктөн. колдонулбайт буга, жылоодо эле. Камчысыз тарбия берилди. Ооба. Эми баасыны канча коюп беребиз, баасыны? Баасын ушу атка карап эле, жакшы нерсени. Аттын өзүнө карап туруп. Жакшы, нормальный эле коюш керек. 8,5 миң доллар. 8,5 миң доллар. Сүйлөшүүлөр болот, буюрса. Ооба. Мынакей, туугандар, Чемпиондун баасы айтылды. 8,5 миң доллар деп айтылды, туугандар. Мына скорость, мына ат. Эми кайсыл номерлер менен байланышса болот, номерлериңизди айтып өтсөңүз. 73 менен. +996 773 менен. 41 46 51. 41 46 51 номери менен байланышасыздар. Мына чемпион Кыргыз Атадан чыгып калды, достор. Лайктан басып коюңуздар. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык.